Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 25 декабрь 2024. Алдыда курс валютарды көрүп алыңыздар. Мына бул жерде Союз ЛТД. 1 АКШ доллар 87 сом, 1 евро 90 сом, 1 рубль сатып алуу 0,868, 0,868 тыйын, туугандар. 1000 рубль тапшырсаңыз, 868 сом болот экен, сатып алсаңыз, 883 сом болот экен. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер, бизге кызык. Каналда жаңы болуп көрүп аткан бир туугандар болсо, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, коңгуроочуну басканды унутпаңыздар. Бизге катталып коюңуздар, биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Саат 10дон бир аз өтүп калды, туугандар. Бул обменканы көрүп алалы. Мына, туугандар, Жетиген Трейд. 1 АКШ доллар 87 сом, доллар ошол боюнча, евро 89 сом 80 тыйын. Евро түшкөн бир аз, рубль өсүп атат бир аз, 0,868 тыйын. Лира 2 сом 25 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын. Банктарды тарт деген бир туугандар болуп калат, банктарды кошуп тартабыз, аралаштырып. Күнгө чагылыш көрүнбөй жатат. Бул Мурас акча алмаштыруу жана доллар 87 сом, евро 90 сом 20 тыйын, рубль 866 сом. 1000 рубль тапшырсаңыз, 866 сом болот, сатып алсаңыз, 880 сом болот экен, 86,6 тыйын. Анын жанында Манистрим: доллар 87 сом, евро 89 сом 90 тыйын, рубль 0,868, 0,868 тыйын, фунт 107 сом. Достор, мына көрүңүздөр, рубль ушул жерде өйдөрөөк. Мынакей, азыр банктарды көргөзүп беребиз, туугандар. Финка Банк. Финка Банкта доллар 86 сом 85 тыйын, евро 90 сом 10 тыйын, рубль 86 тыйын, сатуу 90 тыйын. Финка Банк. Капитал Банк, туугандар. Капитал Банкта доллар 86 сом 85 тыйын, евро 90 сом, рубль 86,2 тыйын. Орусиядан салынган акчаны банктан алабыз, мынакей, 86,2 экен бул жерде. Рубль боюнча сурап алып туруп, мына бул обменкага келип алмаштырып алабыз сом кылып. Бул жерде 86,8 тыйындан алып атат. Ордо Финанс: доллар 87 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Тапканыңыздарга эң башкысы береке берген болсун.